Баягы күнү улук тажатса эми Шамил сен тажаттың, атыңыз Шамил экен. Бир эркек деген көтүн тургуза албай ит болуп кызына жарабай атса, эми бир эркек деген жан башынан мешнине келип жан башынын же болбосо көтүн канын токтото албайт. Грубо айтпаса болбой калды. Мага WhatsApp'тан жазыптыр. Мен деген чоңго барып, жан башыман канды токтобой, башым айланып атат, кыйын сөрөй, жооп берип койбойсуңбу, анчалык деген түшүнүктүү, аябай эле кыйын болбой деп. Еще жаман сөздөрдү кошуп сөгүптүр, аны айтпай эле коеюн. Аны айтсам да тиги бетке чаап жөн эле хейтерлерге Кудай берип калат. Көтүңүздүн мешинине келип аткан болсо, анда проктологко барыңыз. Геморрой болуп калыптырсыз. Мен доңуз эмесмин да мен, Желкемден билип алгандай, сиздин жан башыңыздан кан кетип, аты геморрой экен, внутренний бы, снаружный бы. Мен кайдан билем эмне болуп калганын? Проктолог эртерээк барбайсызбы? Барыңыз дагы, барсаңыз сиздин ошо жан башыңыздан келип аткан мешнийди токтотуп берет. Болбосо операция кылат, же болбосо лазер менен геморройуңузду алып коет. Кансырап өлүп калганча батыраак барыңыз, андан кийин сөгүнөсүз. Өлүп калып анан сөгүнгөн жакшы болот болуш керек. Идичи. Бирдемени сүйлөгөндөн мурун кичине ойлонсо болот.